Бар, келип атабыз депчи, жок. Ай, биз түшкөндөн эле толо. Мындай кылыш керек да. Мына кээ кетип баратканда пустой лобовойго чыгып кетчүдөй келип элдерчи, ооруп ооруйт. Бул эмне деген эл, эмне деген маска каттап атат биякадачы? Биз өзүбүзчө 13-й районбуз депчи да ойлойсуң да. Жок, силерге да туура түшүнүш керек, элге да туура түшүнүш керек. Дагы бир немени коюп туруп эле, анан могул жерди же бир жерди силер кеңешип турупчу, ушул деген эле чыгат да. Конечно, бир маршруткаңарды тияка жөнөтүп, телефон бар да, тияктан жыйнап келип, бирден мындай смена кылсаңар болбойбу деп. Байке, мына сиздин айтканыңыз туура. Биз мына антип да көрдүк. Бул жерге отуруп, чогулуп баарыбыз, ушул жерде маршрутка кетет, сиз айткандай кылып көрдүк. Ушул жердеги элдер: «Биз эми тээ жака барып келгенче отурабызбы?» — дейт. Мисалы, убакыт кылдык анда делечи, мына кетти. Беш алтоо отурат, өйдө барат. Өйдө мына барып келгенче бир 20-25 мүнөт убакыт өтөт. Ишенбесең, азыр машина менен барып көрөбүз. Кайта келгенче жок дейт, кетип калат, шашып атабыз дейт. Эми шашып аткан кишинин колунан кармай албайсың. Бул жерден айтпайм, аяктан уже таксини алып кетип атканда биз унчукпай калдык. Мейли дедик. Эми, байке, Ош базардан келип алып кетип атат. Мына жарым.